Христиан топтун мусулман болушу. Байкоттун токтотулушу пайгамбарыбыз менен улуу сахабаларга терең дем алганга мүмкүнчүлүк берди. Ушул мезгилде адамдар исламга топ-тобу менен агылып кирип жатышты. Исламга көңүлү байлангандардын арасында 20 христиан да болгон. Булар Хабашистанга көчкөн мусулмандардын оозунан пайгамбарыбыз жана исламият тууралуу уккандарын өздөрү такташ үчүн Меккеге келишкен. Каабанын жанында пайгамбарыбыз менен кезиккен христиан топ көптөгөн суроолорду сурашты. Суроолоруна эң мыкты жоопторду алышып, абдан сүйүнүштү. Андан соң Расулу Акрам саллаллаху алейхи вассалам аларды Аллахтын бирлигине ыйман келтирүүгө чакырып, Куран окуду. Курандын улуулугунан улам исламга болгон махабаттары артты. Көз жаш ичинде 20 тең исламиятты кабылдашты. Бул окуя Курайш мушриктерин аябагандай ачуулантты. Бутпарастардын мусулман болушуна тоскоолдук кылууга аракеттенип жатышса, эми мынтип христиандар өздөрү келип исламга кирип жатышат. Абу Жахил баш болуп, бир бөлүк мушриктер алардын жолун кесип, 1001 акараттан соң Кудай бале жиберсин. Силер бул кишинин эмне дегенин билиш үчүн бул жакка жөнөтүлгөнүңөр менен бассаңар, турсаңар, аны менен болдуңар да акырында динеңерден чыгып ага муюдуңар. Бул деген акмактыктын дал өзү, дешти. Бирок исламга кирүү сыймыгына жеткен бул бактылуулар мушриктерден акаратка толгон сөздөрүн алдырбай, бизге кылган наадандыгыңарды биз силерге кыла албайбыз деген жообун беришти. Касас сүрөсүнүн 51-55 аяттары булар жөнүндө түшүрүлгөнү ривоят кылынган. Пайгамбарыбызга Аллахтын эскертүүсү. Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам бир күнү исламиятка жана мусулмандарга катуу каршылыгы менен таанылган Валид бин Мугира, Утба бин Рабия, Умайя бин Халаф сыяктуу бир топ Курайштын алдыңкы төбөлдөрү менен баарлашып, аларга ыйман жана Куран акыйкаттарынан айтып берип жатты. Кез-кезде маектештеринин көңүлдөрүн кунт койгон абалда кармаш үчүн кандай сонун эмеспи деп сурап коюп жатты. Ошол маалда акыйкатты сүйлөгөндөрдүн бири чыга келди. Материалдык көздөн кур калса да көөдөнү таза бул адам Азрети Хадичанын таякесинин уулу сахаба Абдуллах бин Умму Мактум болчу. Көзү азиз болгондуктан пайгамбарыбыздын кимдер менен сүйлөшүп жатканын байкабай, о Аллахтын элчиси, мени туура жолго сал, мага Куран окут, Аллахтын сага үйрөткөндөрүнөн мага да бир нерсе үйрөт деди. Пайгамбарыбыз бүтүндөй дитин Курайштын төбөлдөрүнө бурганын байкабагандыктан бул тилегин бир канча жолу кайталады. Пайгамбарыбыз бул абалдан кыжаалат болду. Ага анча көңүл бурган жок. Анткени ал башка убакытта келип, андан исламиятка байланыштуу ар нерсени сурап биле алмак. Бирок Курайш мушриктеринин төбөлдөрүнүн экинчи жолу мындай тобу менен таба албашы мүмкүн эле. Алардын исламиятты кабыл кылуулары же душмандыктарын токтотуулары Курайш топ-тобу менен мусулман болот дегенге тете эле. Мына ушул себептен улам пайгамбарыбыз оюн бөлүп жаткандыктарынан тынчы кетип, анысын абалы менен да көрсөткөн эле. Расулу Кибрия саллаллаху алейхи вассалам Курайштын чыгаандары менен сөзүн бүтүрүп, эми турарда вахий келди. Көздөрүн жумду. Абаса сүрөсү түшүрүлдү. Сүрөдө пайгамбарыбыздын мамилеси мындай баяндалды. Пайгамбар жактырбай жүзүн бурду, азиз келди деп. Кайдан билесиң, балким ал түркөйлүк киринен тазаланат же үгүт насаат алып, анысы ага пайда бермек. Бирок мал мүлкү менен Аллахка муктаждыгын билдирбегенге келгенде, сен ага карап үнүнө кулак саласың, анын исламиятты кабыл кылбай тазаланбашынан сага эмне? Бирок сага жан тартып келген
Аллахтан корккон болсо да, сен андан жүз бурасың. Жок, экинчи мындай иш кыла көрбө. Анткени ал Куран бир үгүт. Мындан кийин каалаган андан үгүт алат. Ооба, жүрөктөрүнөн ширктин кирин ыймандын суусу менен кетиргиси келбеген, Куран угуу арзуусу жок, андан пайдаланууну ойлобогондордун исламиятка кирбөөсү жана напсисин тазаланбоосуна Расул Кибрия салаллаху алейхи ва саллям жоопкер эмес эле. Анткени анын милдети бир гана исламды болушунча мыкты жеткирүү болгон. Андыктан хак менен акыйкатты билүү арзуусун билдирген мусулмандан жүз буруш, ага билбеген акыйкаттарын үйрөтпөш, арзуусуна жооп бербеш мына ушундай эскертүүнү талап кылган. Аллах Таала бул боюнча түшүргөн касиеттүү аяттарда мындай дейт: тышкы көзү көрбөсө да, кулагы менен жүрөк көзү Курандын ашыгы болгон бирөөнү ары коюп, жүрөк көзү көр, акыйкат сөздү укканга зар болбогон беймуктаждар менен алагды болуудасың. Бул окуя жана эскертүүдөн кийин Расулу акрам салаллаху алейхи ва саллям Абдуллах ибни Умму Мактумду көргөн сайын ага белектерин, жакшылыктарын ыроолоп, муктаждыгынын бар жогун сурап: жакшысыңбы эй Раббимдин мени эскертүүсүнө себепкер болгон киши? Деп өзгөчө көңүл бурчу. Руканага көрсөтүлгөн эки мужиза. Рукана бин Абди Язид мушриктердин далысы жерге тиелек теңдесиз балбандарынын бири болчу. Алдына келгенде жайлаган Рукана тилекке каршы Аллахтын элчисине сактаган катуу кеги менен душмандыгын жеңип, чыныгы балбан болуу сыймыгына жетүүнү такыр каалабай жүрдү. Күндөрдүн биринде бул атактуу балбан Азрети Расулуллах менен Меккенин бир өрөөнүндө кездешип калды. Көздөрүндө кастык оту алоолонуп турду. Аллахтын элчиси: эй Рукана, сен мен ыйман келтирүүгө чакырган Аллахтан коркпойсуңбу? Деди. Рукана: эгер сөзүңдүн чын экенине ишенгенимде, анда ыйман келтирмекмин? Деди. Расулу акрам салаллаху алейхи ва саллям: эгер мен сени көтөрүп чапсам, айткандарымдын чын экенине ишенесиңби? Деп сурады. Рукана: эй Мухаммад, эгер мени жыгалсаң, сага ыйман келтирем. Деди. Анда пайгамбарыбыз: кан эмесе анда күрөшөлү. Деди. Күрөшкө түшүштү. Мен менсинген Рукана биринчи кармашта эле жерде оонуп калды. Эмне болуп кеткенин билбей таңыркап калды. Дароо тура калды да Расулуллахтан дагы бир жолу күрөшүүнү суранды. Аллахтын элчиси суранычын кабыл кылып, Рукананы экинчи жолу жерге оонатты. Мына эми чындап айраң таң болгон Рукана үчүнчү жолу күрөшүүнү суранды. Пайгамбарыбыз дагы макул болуп, кармаган жеринде эле жерге көтөрүп чапты. Мени жыксаң, айтканыңдын чын экенине ишенем, деп Расулуллахка сөз берген Рукана үч жолу далысы жерге тийсе да, кайра эле ширкте көшөрүп: эй Мухаммад, сен сыйкырчы экениңде эч күмөнүм жок, мени менен жүргүзгөн күрөшүңө чындап эле таң калдым. Деди. Ошентип Расулуллахтан көргөн мужизаны сыйкыр деген айып коюу менен кутулуп кетүүгө аракет кылды. Дагы бир мужиза. Капырлыгында тырышкан Рукана бул жолу Аллахтын элчисинин бөлөк мужизасына күбө болду. Мени менен жүргүзгөн күрөшүңө чындап эле таң калдым дегенде Аллахтын элчиси: мындан да беш бетер таң кала турганы бар. Кааласаң аны да көрсөтөйүн. Аллахтан корк, чакырууга баш ий. Деди. Рукана: эмне экен ал таң калтырчу нерсе? Деди. Аллахтын элчиси: тетикил чайыр даракты чакырайын, мага келгенин көр. Деди. Рукана: кана чакыр, келсинчи. Деди. Аллахтын расулу көпкөн мушриктин көз алдында даракка буйрук берди: Аллахтын уруксаты менен мага кел. Дарак буйрукка баш ийип, жерди жарып чыгып, ааламдын сыймыгынын маңдайына турду.
көздөрү чанагынан чыкчудай алая түшкөн Руханын жүрөк көзү дагы эле жабык турду. Бул ачык мужизаларга күү болгон Рухана капырлыгында көшөрүп, чынын айтсам, бүгүнкүдөй чоң сыйкырды өмүрүмдө көргөн эмесмин деди. Деген менен дарактын кайрадан ордуна барыш үчүн пайгамбарыбыздан буйрук беришин суранды. Аллахтын расулу даракка: «Аллахтын уруксаты менен ордуңа кайт», деп буйрук берди. Дарак дароо ордуна барды. Мындан соң Расулуллах Руханы кайрадан мусулман болууга чакырды. Бирок ал капырлыгында көшөрүп чакырууну кабыл кылган жок. Расулуллахтын ага айткан акыркы сөзү ушул болду: «Убал эле болсун сага». Айраң таң ичинде коомуна кайтып келген Рухана башынан өткөндөрү менен көргөндөрүн айтып берген соң: «Эй Абдуманаф уулдары, тиги тууганыңар менен бардык жакты сыйкырлап салыпсыңар. Кудай урсун, азыркыга чейин андан өткөн сыйкырчы көргөн эмесмин», деди. Акыйкатты кабыл кылбаш үчүн ар кандай шылтоолорду айтып, өжөрдүү жалаалар, айыптоолор менен ислам даватынын даражасын төмөн түшүргүлөрү келет. Бирок ар жолкусунда өздөрү төмөн түшкөн. Бир риваят боюнча Рухана Мекке жеңишине жакын мусулман болгон. Ооба, мисалда көрүнгөндөй дарактар да Расулу Кибрия салаллаху алейхи вассаламды таанып, пайгамбарлыгын тастыктап, буйруктарын угушкан. Мына ушунун баарына карабай, өздөрүн инсанбыз деп жүргөндөр Расулу акрамды таанышпаса, ага ыйман келтиришпесе, куураган дарактан да төмөн, отундан да маанисиз жана барксыз болуп тозокко отун болууга татыктуу болушпайбы? Пайгамбарыбыздын эркек балдарынын каза болушу. Мушриктердин 3 жылдык курчоосунан кутулуунун кубанычын ачуу окуялары коштоду. Аяныштуу окуялар чынжырынын алгачкы тогоосу Расулу акрам салаллаху алейхи вассаламдын 4 жашындагы улуу баласы Касымдын каза болушу менен башталды. Көөдөнү мээримдүүлүктүн шаркыратмасын чагылдырган пайгамбарыбыз уулунун каза болушуна катуу кайгырды. Сүйгөн баласынын жаназасын алып бара жатканда маңдайында типтик турган Куайкыан тоосуна: «Эй тоо, менин башыма келген нерсе сенин башыңа келгенде туруштук бере албай кулап калмаксың», деген кайрылуусу менен терең кайгысын билдирди. Касымдын каза болушунан пайда болгон кара булут Али Тарай электе дагы бир жан кейиткен окуя уулу Абдуллах каза болду. Аллахтын тагдырынын өкүмүнө моюн сунуунун туу чокусунда болгон ааламдын сыймыгы бул аяныштуу окуялардан улам көз жашын кармай алган жок. Азирети Хадича чыныгы ээсине кайтарып беришкен чүрпөлөрүн айтып: «О Расулуллах, алар эми кайда?» деп сурады. Расулу Кибрия салаллаху алейхи вассалам: «Алар бейиште», деп жооп берди. Бул аяныштуу окуялардан улам пайгамбарыбыздын жүрөгү кайгыга батып, көздөрү жашка толуп турду. Мусулмандар да анын бул кайгысын бөлүшүп жатышты. Ал эми ширк жаатындагылардын болсо табалары канып турду. Адам болуп туруп, адамгерчиликтин улуу талабы болгон көңүл айтууну мындай кой, пайгамбарыбыздын кайгысын ого бетер арттырыш үчүн оюна эмне келсе баарын кылып жатышты. Атүгүл алардын ичинен Ас бин Вайл менен Абу Жахил сыяктуу дөбөттөй кутургандары ашынып: «Мына ушинтип Мухаммад аптар болду, тукуму үзүлдү, тукумун уулай турчу эркек баласы калган жок, өзү өлгөндө аты да кадыр баркы да унутулат», деп аксындык кылып кесир сүйлөп жатышты. Элчисин эч качан жардамы менен жубатуусунан кургалтырбаган Аллах Таала бул ушактардан улам Кафсар сүрөсүн түшүрүп, мушриктердин жаактарын жап кылып, пайгамбарыбызды мынтип жубатты: «Чындыгында биз сага Кафсарды тартууладык. Андай болсо Раббиң үчүн намаз око, курмандык чал, чыныгы аптар, чыныгы тукумсуз сага кек сактагандар». Кафсар дегенге түшүндүрмө: Кафсар
бейіштегі су, Расулу Акрам салаллаху алейху ассаламдың үмметі аның башына келіп су ішет, же көп жақшылық деген маңыға келіп пайғамбарлық, Құран, шариат жана ұшыл сияқтуларды ішіне қамтайды. Кафсар өте көп жақшылық дегенді білдіреді. Илим, амал, екі аламдағы сыймық сияқту. Расулу Акрам бір шарапатту хадисінде мындай деген. Ал бейіштегі бір дария, Раббим аны маға уада қылды. Анда өте көп пайда бар. Су-су, балдан татту, сүттен ақ, қардан мұздақ, қаймақтан жұмшақ, екі бетті зымырыттан, чөйчөктөрі күміштен, андан ішкен адам қайра су сабайды. Кейбір алымдардың пікірі бойынша, Кафсар бұл Расулуллахтың балдарын, ерчігендерін же, үмметінің алымдарын же Құранды түшіндіреді. Оба, чындығында аты да, қадыры да топыраққа аралашып, жоғалғандар, Абу Жахилдер, Абу Лахабтар болды. Расулу Кибрия, салаллаху алейхи вассаламдың аты менен даваты болса, қылымдардан бері иман дулардың жан дүйнесінде байрақ болып желбіреді, жана қияматқа чейін желбірей береді. Абу Талибтің қаза болушы. Мусулмандар 3 жылға созылған оор чектөө балесінен құтылғандарына өте қатуу қуанышып, Меккеде жалпы қуаныш маанайы өкім сүріп тұрды. Бирок бұл сүйініш менен қуаныштары көпке созылған жоқ. Арадан көп өтпей, мындан башка да қиынчылықтар менен ачуу окуялар болуп өттү. Расулуллахтын пайгамбарлыгынын 10-чу жылында Абу Талиб ооруп калып, өлүм төшөгүнө жатып калды. Расулу Акрам салаллаху алейхи вассалам өзүн генедей чагынан бери бооруна кысып, мээрими менен коргоосунда чоңойткон, аны коргош үчүн ар кандай коркунучтарга гириптер болууга даяр болгон бул кадырлуу абасын жоготоруна абдан катуу кайгырды. Экинчи жагынан анын мусулман болуп түбөлүктүү бакытка жетүүсүндө жан дүйнөсү менен арзуу кылды. Абу Талибтин оорусу күндөн күнгө оорлогондон оорлой берди. Муну байкаган Курайш мушриктери пайгамбарыбыздын маселеси боюнча акыркы жолу ага жолугуп калууну чечишти. Бул максатта Утба бин Абу Рабия, Шайба бин Рабия, Абу Жахил, Умайя бин Халаф, Абу Суфиян жана башкалар жанына келип, «Эй Абу Талиб, сен эң улуубузсуң. Өлүм төшөгүнө жатып калганыңдан бери кабатырлана баштадык. Иниңдин баласы менен биздин ортообуздагы мамилени билесиң. Аны чакырып, ортообузда калыс бол. Ал бизден чыксын, биз да андан чыгалы. Бири-бирибиз менен алагдуу болуп турбайлы. Ал биздин динибизге кийлигишпесин. Биз да анын динине кийлигишпейли». Абу Талиб пайгамбарыбызга кабар жөнөттү. Расулуллах келип, Абу Талиб менен ал жердегилердин ортосуна олтурду. Абу Талиб пайгамбарыбызга кайрылып, «Эй инимдин уулу, булар коомдун алдыңкы кишилери, сенин маселең боюнча келишиптир. Сага бере тургандарын берип, ала тургандарын алышат». Расулу Акрам салаллаху алейхи вассалам, «О абаке, албетте болот. Алардын менден алышын жана кабыл кылышын каалаганым бир эле сөз. Ал сөз менен булар бүтүндөй арабтарга жана араб эместерге кожоюн боло алышат», деди. Абу Талиб таң калып, «Бир эле сөзбү?» деди. Пайгамбарыбыз, «Ооба, бир эле сөз», деди. Тургандардын баарынын кызыгуусу артты. Ал эмне деген сөз болду экен? Абу Жахил ортого чыга калып, пайгамбарыбызга кайрылып, «Ал сөз эмне болсо да бизге айт. Ал бир сөзүңө биз 10 сөз кошолу», деди. Алардын кулактарынын уккулары келген бир сөздү Расулу Акрам «Ла илаха иллаллах» дегиле да, «Аллахтан бөлөк табынган буттарыңарды колдоруңар менен алып ыргыт кыла», деди. Бул ыйык сөздү уккан мушриктер колдорун силкишип, «Эй Мухаммад, сен ушунча кудайларды бир эле кудай кылгың барбы? Кылгандарыңа таң калабыз. Чынын айтсак», дешти. Бири-бирине мындай дешти: «Аллаха ант болсун,
бұл кеші сілерге қалаваған нерсеңерді беріп жатат. Барғыла, Аллах сілер менен анын ортосында өкім чығарғыча аталарың ардын дининде көшірі вергілі. Аллах таала алардын бұл қылғандарын ұйық Құранда бізге мындай қабар береді. Ал бардық құдайларды бір құдай қылған ба? Бұл чынындале қызық нерсе, алардын башчыларының бір тобу бір-бірине жүргілі, құдайларың арға ибадатта тұрықтылық көрсеткілі, гүмен жоқ арзу қылынған мынаушул деп тұрып кетішті. Расулу акрамдын авасын исламга чакыруусу. Абу Талиб мушриктер менен сүйлөшкөндөн кийин пайгамбарыбызга кайрылып, Аллаха ант болсун, эй инимдин уулу, сен алардан сураган нерсени мен акыйкаттан алыс көргөн жокмун деди. Мындан улам Расулу акрам саллаллаху алейхи ва саллам сүйүп урматтаган авасынын мусулман болот деген үмүт менен кубанып, «Эй, ава, гел жоқ дегенде сен, ла илаха иллаллах дегенде, аны менен саға ақыретте шапаат қыла алайын», деді. Аламдың сыймығының бұл жан дүйнесінен шыққан ақниет арзусына тілекке қаршы авасы көңілін жұбатучу жоқ берген жоқ. «Иним, Аллахқа қасам ішу айтам, менден кейін саға жана аталарыңдың уулуна қарлықтан улам алжып қалды деп айтуларынан қорқпогонумда каалаган нерсеңди айтып сага баш иймекмин. Курайштар сен айткан сөздү өлүмдөн коркконумдан айтканымды ойлошот. Ошон үчүн, деди. Бирок анысына карабай сүйүктүү пайгамбарыбыз авасын исламга чакыруудан үндөөдөн баш тартпай турду. Куттуу жүрөгү жанындай сүйгөн авасы ыймансыз кете турган болсо, туш боло турган коркунучтуу акыбетине кейип кайра-кайра «Эй ава, ла илаха иллаллах» деп коюңуз, ошону менен акыретте сизге шапаат кыла алайын деп суранып жатты. Жогорудагы чакыргы менен үгүтүн улам-улам айтып жаткан маалда Абу Талиптин баш жагында турушкан Абу Жахил менен Абу Умайяда «Эй Абу Талип, сен Абдул Муталиптин элинен, дининен жүз бурасыңбы?» деп жатышты. Расулу акрам мушриктердин бул сөзүнө маани бербей, таухид келмесин айтуусун абасынан кайра-кайра сурана берди. Аларда өз сөздөрүн кайталай беришти. Акыры Абу Талиб өзүн айтып, «Ал Абдул Муталиптин дининде», деди. Ага карабай пайгамбарыбыздын куттуу жүрөгү өзүн жанындай сүйгөн авасынын өзүн ар кандай азаптарга, кордуктарга жана акараттарга ыраа көргөн мушриктер менен акыбетке дуушар болоруна кейип, «О абаке, Аллах мени токтотконго чейин сенин кечирилишиңди сурана берем», деп жатты. Акыры Абу Талиб кабыл болуучу иманга жетпей 87 жашында көз жумду. Мындан улам Аллах таала түшүргөн ушул касиеттүү аяты менен Расулуллах тууралуу бүткүл момундарга кайрылды. Акыйкатта болсоң да сүйгөн кишилериңдин баарын туура жолго сала албайсың, бирок Аллах каалаганына туура жолду көрсөтөт. Ал ак жолго түшө тургандарды жакшыраак билүүчү. Касас сүрөсү 56 аят. Расулу акрам саллаллаху алейхи ва саллямдын куттуу назик жүрөгү авасынын каза болушуна катуу кайгырды. Көздөрүнөн жаш куюлуп, «Аллах ага ырайым кылсын, кечирим ролосун» деди. Каза болуп жаткан учурда Адрети Аббас да Абу Талиптин баш жагында турган, жаны чыгып баратканда эриндеринин кыймылдаганын көрүп, кулак сала тыңшап, «Ла илаха иллаллах» дегенин укту. Расулу акрам саллаллаху алейхи ва саллямга, «Эй агамдын уулу, Аллаха ант болсун, агам Абу Талиб сен каалаган таухид келмесин айтты» деди. Расулу кибрия көзүнө жаш алып, «Мен уккан жокмун» деди. Адрети Аббастын ал кезде Али мусулман боло элегин да эскерте кетели. Авасын жоготушунан улам бүткүл адамзатка ырайым казынасы болгон, жүрөгү кайгыга баткан мээрим пайгамбары
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem cenazanın ardından da avaki Rabbim seni ırayımını alsın, cahşılığımını sıylasın deyip dua kıldı. Oşol malda coğuruda qaytılgandarga baylanıştu, tömöndögü kasiyetti ayatlar düşürülüp, momundarga öz görgüs erece olup kaldı. Paygambarga jana ıyman keltirgendergä tozoktuk ekendiktери açık bilingenden кийин, жакындары болсо да мушриктер үчүн кечирим тилөө туура эмес. Абасынын каза болушу Расул акрам саллаллаху алейхи ва саламды кайгыртуу менен бирге терең ойго да салды. Анткени аны ошого чейин мушриктердин жамандыктарынан, адепсиздиктеринен коргоого аракет кылган ошол абасы болчу. Чынын деле эң оор жана кыйын шарттарда да абдан жакшы көргөн инисинен коргоочулугун аябай туугандарынын душмандыгына кайыл болуп болушуудан баш тарткан эмес. Ошол коргоосунан улам мушриктер пайгамбарыбызга анча катыла албай тайсалдап келишкен. Бирок эми ортодо Абу Талиб жок. Мушриктердин тынымсыз кеги менен душмандыктарынан эми коргой турган эч ким калган эмес. Бирок Аллах Таала эч бир материалдык коргоочуга муктаждык калтырбай турган тарезде сүйүктүү элчисин мындан кийинки жашоосунда коргоп сактады. Абу Талибдин ыйман маселеси. Абу Талибдин ыйманы тууралуу маселелерде ар кандай көз караштар болуп келген. Шия аалымдары ыйман менен кетти деп ишенишет. Ахли сүннөт аалымдарынын көпчүлүгү болсо, ыйман келтирбегенин айтышууда. Муну менен бирге пайгамбарыбыз менен сыймыктанган жана анын пайгамбарлыгын жүрөктөн тастыктаганына тиешелүү кээ бир белгилер анын ырларынан билинип турат. Азрети Бедуизаман Саид Нурси болсо, ахли ташайю, шиялар ыйманына ишенишет. Ал эми ахли сүннөттүн көпчүлүгү ыйман келтиргенин айтышпайт дегенден кийин маселени мындай түшүндүрүү тарези менен ачыктайт. Бирок менин жүрөгүмө келгени мындай. Абу Талиб Расулу Акрам саллаллаху алейхи ва саллямдын пайгамбарлыгын эмес, жеке инсандыгын, затын өтө катуу сүйчү, анын абдан улуттуу, ошол жеке мээрими менен махабаты албетте текке кетпейт. Ооба, олуттуу түрдө Аллах Тааланын Хабиби Акрамын сүйгөн, коргогон жана жактаган Абу Талибдин ыйман келтирбөөсү пайгамбарыбызды танып четке каккандыктан, өжөрлүктөн эмес, бул ардангандыктан жана уруучулук сезимден улам болгон. Кабыл болуучу ыйман келтирбегендиктен тозокко түссө да, кайра эле тозоктун ичинде жекече бир бейишти анын кылган жакшылыктарына сыйлык катары Аллах Таала жарата алат. Кышында кээ бир жерде жазды жараткан сыяктуу жана зынданда уйку аркылуу кээ бир кишилерге зынданды ак сарайга айландыргандай жекече тозогун жекече бейишке айландыра алат. Азрети Хадичанын каза болушу. Абу Талибдин каза болушунан 3 күн өтүп өтпөй пайгамбарыбыздын аруу пакиза жубайы Азрети Хадича пайгамбарлыктын 10-чу жылы Рамазан айында 65 жашында өтүүчү дүйнөдөн түбөлүктүү дүйнөгө көчүп кетет. Жаназа намазын Расулу Кибрия саллаллаху алейхи ва саллям жеке өзү окуду. Хажун көрүстөнүнө коюлуп жатканда жашка толгон көздөрү ал көмүлгөн кара топуракты узакка карап турду. Биринин артынан бири болуп өткөн ачуу окуялар пайгамбарыбызды өтө катуу кайгы муңга салды. Анткени Азрети Хадича баш ийүүсү, буур керлиги, убадасына бекемдиги, мээримдүүлүгү, ыйман күчү, садакаттуулугу берилгендиги жана кадыр барктуулугу менен анын дүйнөдөгү эң чоң тиреги жана жубатуучусу болгон. Баары ага душман кезде пайгамбарлыгын эң алгач ал тастыктаган,
бары андан алыстап качып жатканда, ал ага жүрөгүн ачып, махабатын жумшак жүрөгүнө орноткон. Эң оор абалдарда жападан жалгыз сооротуучусу болгон. Расулу Кибрия салаллаху алейхи вассаламдын бул терең кайгысында Азрети Хадичага болгон өзгөчө сүйүүсүнүн чоң үлүшү шексиз бар эле. Ал эмес, каза болгондон кийин да аны такыр унуткан жок. Орду келгенде аны мактап, ырайымы жана махабаты менен эскерип турчу. Ага болгон сүйүүсүнөн улам анын туугандарына да ар дайым жардам берип, мээримин өксү кылбачу. Күндөрдүн биринде Азрети Хадичанын сиңдиси халанын үнүн угуп калып, дароо сүйүктүү жубайын сөз кылып эскерген. Буга күбө болгон Азрети Айша энебиз Аллахага андан да жаш, сулуу аялдарды бергенин айтат. Расулу акрам салаллаху алейхи вассалам Азрети Айшанын бул сөздөрүнөн тынчы кеткенин билдирип, Азрети Хадичанын кылган жакшылыктарынан жана артыкчылыктарынан сөз кылат. Пайгамбарыбызды айткан сөздөрү тынчсыздандырганын түшүнгөн парасаттуу Айша разияллаху анху: «О Расулаллах, сени пайгамбар кылып жөнөткөн Аллахка ант болсун». Мындан кийин Азрети Хадичанын окуяларын дайыма эскерип жүр деп анын көңүлүн алууга аракет кылат. Дагы Расулу Акрамдын Азрети Хадиче энебизди дайыма мактап, жакшы сөздөр менен эскергенде, Азрети Айша разияллаху анхум энебиздин кызганганынын анын төмөнкү сөздөрүнөн билебиз. Пайгамбардын аялдарынан эч бирин Азрети Хадичаны кызгангандай кызганбадым, атүгүл аны Расулуллахтын жанында такыр көрбөгөн болсом да. Бирок Расулуллах аны менин көзүмчө көп эскерчү. Көп жолу кой союп, Азрети Хадичанын жакын курбуларына эт жөнөтчү. Кээде мен чыдамым кетип, жер жүзүндө Хадичадан бөлөк аял жокпу дечимин. Расулуллах да Хадича мындай эле, Хадича андай эле деп кылган жакшылыктарын санап, ал балдарымдын энеси деп айтчу. Расулуллах Хира үңкүрүндө болгон кезде Азрети Хадиче энебиз ага тамак аш ташыйт эле. Ошондой күндөрдүн бир күнү Жабраил алейхисалам келип: «О Расулуллах, тетигил алыстан сени көздөй келе жаткан Хадиче экен. Жанында тамак аш салган курчуну бар. Жаныңа келгенде Раббиңден жана менден салам айт. Бейиште ичи чаң тополоңсуз, жанын үрөп иштеген түйшүктүү иштери жок, бир меттен жасалган ак сарайдын ага ыроолоно турганын сүйүнчүлө», деди. Азрети Али разияллаху анхуда өз заманындагы аялдардын эң кайрымдуусу Имрандын кызы Мариям эле. Бул үммөттүн аялдарынын кайрымдуусу болсо Азрети Хадича дегенин Расулуллахтан уккам деген. Кайгы муң жылы. Уда-уда болуп өткөн окуялардын куттуу жүрөгүндө из калтырган терең кайгылардан улам Расулу Кибрия пайгамбарлыктын ушул 10-чу жылын Санаатул Хузун, кайгы жылы деп атаган. Мушриктердин кыйноолорунун акараттарынын артуусу. Абу Талиптин каза болушуна пайгамбарыбыз менен мусулмандар кайгырып жатканда мушриктер сүйүнүп жатышты. Эми сүйүктүү пайгамбарыбызга арка жөлөк болор Хашим уулдарынын башчысы жок. Муну мүмкүнчүлүктө билишип, кыйноо акараттарын күчөтүштү. Абу Талиптин тирүүсүндө даай алышпаган ынсапсыз аракеттерге өтүштү. Расулу акрам бир күнү жолдон өтүп баратканда мушриктердин бири үстү башына топурак чачып кетет. Бул пас аракетке эч кандай каршылык көрсөтпөй үйүнө келет. Сүйүктүү атасынын бул абалын көргөн Азрети Фатима анын үстү башын тазалап жатып өксүп ыйлайт. Аз убакыт мурун энесин жоготуудан ансыз да көңүлү чөгүп кайгыга батып жүргөн Азрети Фатима атасын
ушул абалда көрүп жүрөгү эзилип кетти. Жашы көздөрүнөн эмес, жүрөгүнөн, жан дүйнөсүнөн агып жаткансыды. Мээримдүүлүктүн булагы болгон пайгамбарыбыз жан чыдагыс бул көрүнүштүн алдында салмактуулугун сактап, жаратуучусуна ишенип, ага карап ыйлап жаткан бейкүнөө балакайынын көз жашын куттуу колдору менен арчып, ыйлаба, кызым, ыйлаба, Аллах атаңды коргойт деди да муңайым үн менен Абу Талиптин өлүмүнө чейин мушриктер мага мынчалык кыйноо менен кордук көрсөтүүгө даашкан эмес эле деп кошумчалады. Ушул мезгилде мушриктердин кыйноолору, кордуктары ушунчалык бир адамгерчиликтен чыкты дейсиң, атүгүл Абу Лахаб сыяктуу исламдын эң чоң душманынын дагы туугандык сезимине тийип, бул абал ушул боюнча уланса, алда пайгамбарыбызга арка жөлөк болоорун айтуусуна себепкер болду. Абу Лахабтын бул сөздөрүнөн улам мушриктер кайсыл бир убакытка чейин пайгамбарыбыздан узак турушту. Бирок Абу Лахабтын туугандык байланышынан келген жасалма коргоосу көпкө созулган жок. Расулу акрамдын элди Аллахка ыйман келтирүүгө чакыруусуна чыдамы түгөнүп, туугандык тарапкерлигинен айынып, аны коргоодон баш тартканын жарыялады. Коргоодон баш тартуу менен эле тим болуп калбастан, мурунку душмандыгын ого бетер күчөтүп улантты. Өмүрүнүн акырына чейин бул душмандыгынан кайткан жок. Пайгамбарыбыздын азрети Айшага нике байлоосу, сөйкө салуусу. Азрети Хадиче энебиздин каза болушу менен Расулу Кибрия салаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөлүк жашоосунда аңгыраган боштук пайда болду. Пайгамбарыбызда сахабаларда муну сезишкен. Бир күнү Азрети Усман бин Мазундун жубайы Хавла айым сүйүктүү пайгамбарыбыздын алдына келип, «О Расулуллах, алдыңа келерим менен Азрети Хадичанын жоктугун дароо сездим», деди. Расулу акрам буга, «Ова, ал балдарымдын энеси, үйүмдүн көзөмөлчүсү болчу», деп жооп кылып, үй бүлөлүк жашоосунда Азрети Хадичанын түбөлүктүү ааламга кетиши менен келип чыккан боштукту түшүндүрүүгө аракет кылды. Пайгамбарыбыздын бул сөзүнөн улам Хавла бинти Хаким, «О Расулуллах, үйлөнгүң келеби?» деп сурады. Пайгамбарыбыз, «Кимге?» деди. Абу Бакырдын кызы Айша же Савда бинти Замага. Бул сөздөрдөн кийин Расулу акрам Хавлага, «Барып экөө менен бул тууралуу сүйлөшүп көр» деди. Хавла айым түз эле Азрети Абу Бакырдын үйүнө барды. Үйдө Азрети Айшанын энеси Умму Руман бар эле. «Эй Умму Руман, Аллах Таала жакшылыгы менен берекесинен силерге эмне жөнөтүп жатканын билесиңби?» деди. Умму Руман, «Эмнени?» деп сураганда, Хавла, «Расулуллах мени силерге Айшанын колун сураганга жиберди» деп жооп берди. Азрети Абу Бакыр ал учурда үйдө болбогондуктан, Умму Руман Хавла айымга эч кандай жооп бербей, Абу Бакырдын келишин күт деди. Азрети Абу Бакыр келгенде, Хавла келишинин себебин ага да айтты. «О Абу Бакыр, Аллах силерге жакшылыгы менен берекесинен эмне жөнөткөнүн билесиңби?» деди. Азрети Абу Бакыр, «Эмне экен ал?» деп сурады. Хавла, «Расулуллах Айшаны суратып, мени силерге жиберди» деди. Азрети Абу Бакыр бир азга ойлонуп туруп, «Айша дин тууганынын кызы болгондуктан адал болот болду экен» деди. Хавла дароо кайтып жагдайды түшүндүргөндө Расулу Кибрия Абу Бакырга бар да мынтип айткан: «Менин ага бир тууган болушум, анын да мага бир тууган болушу исламдагы бир туугандык, кандаш, сүттөш бир туугандык эмес. Ушул себептен анын кызы мага адал» деди. Хавла кайтып барып муну билдиргенде Азрети Абу Бакырдын арсарлыгы жоголуп, кызы
Hazreti Ayşe'ni Resul-ü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem'e Şavval ayında nikelep verdi. Birok toy giyinkige kaldırıldı. Paygamberimizin Hazreti Savda menin üylönüşü. Havlayım emi olsa Savda binti Zama'ga bardı. Hazreti Savda Sakran bin Amr'dın cubayı ile алғашқы мұсылман аялдардың бірі болчу. Күйөсі менен Хабашистанға көчіп кетіп, кейінчерек Меккеге қайтып келген. Меккеге келішкенде түндердің бірінде түшінде айдын ақырын келіп, үстіне түшіп кеткенін көрөт. Мұны күйөсіне айтып бергенде ушул жоопту уккан. Эгер түшүң чын болсо, мен жакында өлөм. Мен кеткенден кейін сен турмушка чыгасың. Чынында эле аз убакыттан соң Сакран оорудан каза болуп, Азрети Савда жесир калган. Хавла айым ага Аллахтын элчиси мени сага жоочу кылып жөнөттү дегенде, Азрети Савда абдан сүйүндү. Бирок Расулу Акрам анын 5 баласына да ыраазы болоор бекен деген ойдо арсар болуп турду. Ушул кам саноосунан улам Расул акрам саллаллаху алейхи ва саллямга жообун дароо бере алган жок. Расулуллах дини менен ыйман үчүн ата журтун, тууган уругун таштап, чоочун жерге көчүп кеткенчелик берилген каарман ушул мужахидди ардактап сыйлагысы келди. Андан жооп келбей жаткан соң бир күнү өзү барып, мени менен баш кошууңа эмне тоскоол болууда деп сурады. Адрети Савда, Аллаха ант, о Расулуллах, сени менен баш кошууга тоскоол болгон маанилүү деле себеп жок. Бирок моул балдардын эртели кеч сенин тынчыңды алып, ызылдашын ойлоп тартынып жатам, деп жооп берди. Анда Расул акрам, Аллах сага ырайым кылсын, аял затынын эң мыктысы, наристе балдарынын түйшүгү менен кыйналганы, деп бул кабатырлануусу менен арсар болуусуна негиз жок экенин белгиледи. Андан соң сенин никеңди байлоо үчүн коомуңдан бирөөнү дайында, деди. Азрети Савда бул укукту кайниси Хатиб бин Амрга берди. Ошентип, пайгамбарлыктын 10-жу жылында Хатиб бин Амр Азрети Савда менен Расулу Кибрия саллаллаху алейхи ва саллямдын никесин окуду. Ал кезде Азрети Савда 55 жаштарда болчу. Көрүнүп тургандай, Расулу Кибрия саллаллаху алейхи ва саллям туугандарынан айрылып, ыймандуулардын катарына кошулуп, экинчи туугандары жүргөн ширк ишенимине кайткысы келбеген бул улгайган аялды бир гана Аллах менен Аллахтын динине болгон байланышы менен садакатынан улам коргоосуна алып, аны момундардын энеси болуу сыймыгына жеткирди. Расулу акрам саллаллаху алейхи ва саллямдын Таифке барышы. Мушриктер Абу Талиб менен Азрети Хадичанын каза болушун ыңгайлуу учур деп билишти. Ушул учурду эле күтүп жаткансып, пайгамбарыбызга ыра көрүшкөн кысымы менен зулумдуктарын күчөтүштү. Пайгамбарыбыз алардын кылган зулумдуктарынан, акараттарынан жана кыйноолорунан улам динин жайуу милдетин аткара албай турган абалга келди. Мушриктердин бул ынсапсыз жана мээримсиз тобу Расулу Кибрия саллаллаху алейхи ва саллямга болушунча кесепетин тийгизишти. Ушул себептен Таифке барууну чечти. Максаты Таифте турган Сакиф уруусунан өзүн Курайш мушриктеринен коргоосун жана ислам даватын кабыл кылуусун суранууу эле. Таиф Арабстандын маанилүү жерлеринин бири эле. Бак дарактары, бакчалары менен атактуу болгон. Айрыкча Расулуллахтын сүт энеси Халиманын уруусу Бани Саад уруусу да бул жакка жакын жашаган. Андыктан пайгамбарыбыз бул аймактын тургундарынын ислам менен алака түзүп, ыйманга келүү сыймыгына жетеринен үмүт кылды. Бул үмүтү ишке ашып кала турган болсо, Курайш мушриктерине каршы чоң күч топтомок. Пайгамбарлыктын 10-жылы Шаввал айынын 27-си эле.
Rasulü Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zayd bin Harisaminin birge Caşrun Mekke'den çıkıp Taif'ke bardı. Alcır'da Sakif urusunun aldınkları menen gezigişe başladı. Alardı İslam dinine çakırdı. Qomundagı özüne karşı çıkkandarga birge karşı çıkunu surap gelgenin tüşündürdü. Birok Alcır'da jürgen 10 gün içinde olutdu oñ natıja ala algan jok. Anın üstünde akarattu şıldıngdu mamileni görüp türkün türkün ayıp dolurgo kabıldı. Başçılarının biri Allah paygambar jönötügü senden bölök kişi tabalbadıbı degençelik arsızlıkka barışıp kuttu jürögün kaygıga salıştı. Dağı birösü Allah'a ant bolsun. Men hiç kaçan seni menen süyleşpöyüm. Анткени сен айтқандай, Аллах тарауынан жөнөтілген пайғамбар болсоң, сенин сөзіңді четке қағу менен өзімді чоң қорқынышқа салғым келбейді. А егер Аллахтың пайғамбарымын деп, Аллахтың атынан ақиқатқа тескері сөйлеп жатқан болсоң да, мен сені менен сөйлешуіңді зарыл деп есептебейм, деді. Расул акрам мындай мамиледен улам, сакифтерден жақшылық күтілбөшін түшініп, кайгыга батты. Мушриктерден бул жагдайды угуп калып, ого бетер эрдемсип кетүүлөрүнөн кабатырланып, кетерде аларга жок дегенде сөзүбүз ортобузда калсын, эч ким укпасын деди. Бирок ширк ишеними катуу орногон экинчи аймак болгон Таифтин тургундары шаңдуу пайгамбарыбыздын бул арзуусун кабыл кылышкан жок. Жаштардын исламиятка кызыгып кетүүсүнөн коркуп, Эки дүйнөнүн күнү пайгамбарыбызга мамлекетибизден чыгып кет да каяка кетсең ошол жака кет. Коомуң менен жердештериң айткандарыңды кабыл кылбай коюшканда бизге келдиң. Аллаха ант болсун, биз да сенден колдон келишинче алыс турабыз. Сурангандарыңды кабыл кылбайбыз, дешти. Лат менен Уззага табынууда меккелик мушриктер менен жарышкан сакифтер бул жиркеничтүү сөздөр менен тим болуп калбай, жеринде конок катары жүргөн ааламдын пайгамбарына караңгы элди, көчө балдарын жана кулдарын тукурушуп кол салдырышты. Көпкөн арсыздар жолдун эки жагына тизилишип, ааламдын сыймыгы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен Азрети Зайдды таш бараңга алышты. Аллахтын элчисинин куттуу буттары канга боелду. Тиген таштан ачылган жараттарынын оорусу басышына тоскоол боло баштады. Расулу акрам улам-улам отура калууга мажбур болуп жатты. Бирок ар жолкусунда бул абийирсиздер аны кыйнап тургузуп, жаралуу буттарына таш ыргытып жатышты. Ошентип караңгы эл пайгамбарыбызды кайгы ичинде калтырышканы аз келгенсип, каткыр күлкү менен бирге таш бараңдын жамгырында калтырышты. Азрети Зайд жанын аябай Расулу Кибрияны безилдеп тегеренип денеси менен тосуп жатты. Мушриктердин ыргыткан таштары ага тийбесин деп тоскоол болгонго жан талашып жатты. Бирок аракети бекерге кетип, өзү да канга боелду. Расулу акрам бул мукачы кол салуудан улам бир бакчага кирип кутулуп кетти. Бакчанын ээлери ага алыс тууган болуп саналган Утба менен Шайба бин Рабия аттуу эки бир тууган эле. Расулу акрам шай кеткен абалында бир жүзүмзардын алдына жыгылды. Адам заттын бетин жер караткан ушул жыркыштык менен кол салуудан бир азга болсо да кутулган соң мындай муңдуу дуа кылды. Аллахым, күчтөн тайып чарасыз калганымды, эл алдында төмөн көрүлгөнүмдү бир гана сага айтып даттанам, сага арызданам. О, мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, баарынан бечаралардын Раббиси бир гана сенсиң, менин Раббим да бир гана сенсиң. Сен мени жаман ахлактуу, жүзү кара душмандын колуна түшүрбөй турганчалык мээримдүүсүң. Аллахым, болгону сенин карыңа калбайын, эмне болсо баарына моюн сунам. Бирок сенин кечиримдүүлүгүң буларды мага тарттырбай турганчалык кең. Аллахым,
senin garına kalıdan, narazışlığına duşar buludan, senin al karanglıktardı jarık kaylantkan, cana akıret işlerin yolgo salgan nuruna baş kalkalayım. Allah'ım, sen razı bolgonga çeyin geçirim tileyim. Allah'ım, bardık güç, bardık kudret senin kolunda.